Мени бир жылдан бери албарысты басып келет. Акыркы күндөрү көп кыйначу болду. Басып жатканда Куран окусам, катуу кыйначу болду. Эмне кылсам болот? Алла ыраазы болсун. Мындай кылыңыздар: биринчиден, даарат менен жатыңыз. Экинчиден, таспихай фатима: субханалланы 33, альхамдулилланы 33, Аллаху акбарды 34. Эгерде билсеңиз, Алиф Лам, Сажда, Табарак сүрөсүн экөөнү окуңуз. Буларды билбесеңиз, анда Фатиха жана чар кул, макулбу? Кул я аюхал кафирун, Ихлас, Фалак, Нас. Ихлас, Фалак, Насты окуп атканда үчтөн окуйсуз. Колуңузга дем салыңыз деп, макулбу? Башыңыздан шашылбай, бетиңиз, колуңуз каерге чейин жетсе, мына алды жак, арка жак, баардыгына, жамбаш, бут, буттун учуна чейин сылап, үч жолу. Андан кийин уйкунун дубасын окуңуз. Вообще кыжалат болбоң, иншалла.